Koronavirusun yayılmasının aldın alı için dayardık kullanıda. Uşu tapta ülke boyunca 5 orukana kurulup jatsa, kalanlarında 14 düzö işleri jürüdü. Bu agatar dары дармек жана илдетти аныктоочу аппараттарды алып келүү да пландалууда. Ушу тапта дарылоочу каражаттар менен ПЧР тесттердин канча кору бар? Алар канча убакытка жетет? Кенен кийинки материалда. Дары дармеке таңкыстык жер албайт. Анын кору жетиштүү. Мурда коронавируска каршы 56 дарылоочу каражат колдонулса, учурда ал 80ге чейин көбөйтүлдү. Ал эми медициналык буюмдардын тизмеси 66'ны түздү. Микробка каршы антибиотиктердин 21 түрү жана ошондой эле жанагы парентералдык эритмелер растворлору 1,5 миллионго жакын флакон ушулку күндө бар деп. Андан сырткары жанагы биздин антисекретордук жөтөлгө каршы дарылар жана ошондой эле жанагы Başka дары-дармектердин түрлөрү бүгүнкү күндө жетиштүү болот. Учурда төмөнкү дары-дармектерден кору бар. 150 миңден ашуун гепарин, 80 миңдей клексан, 5 миллиондон көп антибиотик. Дары-дармектерге катар илдетти аныктоочу каражаттарды да алып келүү пландалууда. Учурда бир айга жетүүчү ПЧР жана экспресс тесттердин кору бар. Ал менен 130 миңге чукул изилдөө жүргүзүүгө болот. Ал эми анализ алган 13 лаборатория иштеп жатат. Bir ayga jetkenge zapasıbız bar da. Birok biz tüyöngön kütpöy, öz uçurunda iyulden baştap, sözüngörgö belgilüü epidemiyalık abal kurtuşup, abdan kıyım olup turgan mezgilde ушул 3 айдык мөөнөткө, 6 айдык мөөнөткө запастарга ушул совбездин чечиминин жана поручениясы боюнча биз заявкаларды берип, саламат сактоо министрлигине бергенбиз. Бул заявкалар каралып атат. Пандемия саламаттык сактоодогу кемчиликтерди ачыктады. Аталган тармакты жакшыртуу максатында учурда 5 жаңы оорукана курулуп жатат. Ал эми Каракол, Орловка жана Жалабаттагы бейтапканалардын ремонт иштери аяктады. Токмок менен Таластагы саламаттык сактоо мекемелери жакында ишке берилет. Борбордогу жугуштуу оорулар мекемесинин оңдоп түзөө иштери ушул айдын аягында бүтсө, экинчи этап менен медициналык жабдыктар киргизилет. Бишкек шаарында 100 орунду инфекциялык больница, Ош шаарында 100 орунду, жана Нарын шаарында 70 орунду. Жана Ош шаарында, Карасуу районунда, Чайчай айылында бейтапкана бар, анда бүтүрүшкө. Бүгүнкү күндө ошондой 5 объект курулуп атат. Анын ичинен 3-өсү инфекциялык ооруга жугуштуу бейтапканалар болот. Калган мекемелер булар капиталды оңдоп түзүү жана перепрофилирование. Ошолор боюнча иш жүрүп атат. Өлкөдө эпитабал турукташып калды дегени менен коронавируска чалдыккандардын арты суюла элек. Соңку суткада 55 адамдын анализи оң чыкты. Алардын ичинде 3 медицина кызматкери бар. Ушу тапта өлкөнүн ооруканаларында 554, ал эми үй шартында 1,5 миңден ашуун бейтап дарыланууда. Ноокастардын көпчүлүгү борбордогу саламаттык сактоо мекемелеринде жатат. Бактыга жараша өткөн түнү жугуштуу оорудан көз жумгандар катталган жок. Бул көрсөткүч санитардык эрежелерди аткарбай коюуга негиз эмес. Анткени ооруга чалдыккандар кайрадан көбөйүүдө. Айрым мамлекеттерде коронавирустун экинчи толкуну башталды. Мындан улам чаралар күчөтүлүүдө. Катарында Англия да бар. Аталган өлкөнүн түндүк чыгыш аймагында карантин кайрадан киргизилди. Эми жашоочуларга жада калса кошуналары менен сүйлөшүүгө да тыюу салынды. Анткени байланышты азайтуу менен гана илдеттин жайылуусун алдын алуу мүмкүн дейт бийлик. Ал эми тургундар мындай чектөөлөргө ар кандай көз карашта. Распространение вируса. Вирус жайылып жатат. Ага санитардык талаптарды аткаруу менен гана бөгөт коюуга мүмкүн. Кырдаал мындан да оорулуп кетсе, чектөөлөрдү мындан да күчөтсө болот деген ойдомун. Мен беткап кийбейм. Антисептик менен да колдонбойм. 70ке чыктым. Бул кырдаал мени кызыктырбайт. Мынтип ооруга кайдыгер мамиле кылган атуулдарды айрым өлкөлөр өзгөчө жазалоону чечкен. Маселен, Индонезияда беткап кийбегендер коронавирустан каза болгондор үчүн көр казганы жиберилет. Мындан сырткары мыйзамга баш ийбегендер коомдук жумуштарга да тартылат. Ушу тапта вирусту жуктуруп алгандардын саны 200 миңден ашкан.
Дүйнөдө COVID-19 инфекциясына чалдыккандар 31 миллиондон ашты. Ал эми 960 миңден ашууна тул оорунун курмандыгына айланган. Вирустан эң көп жабыркаган өлкөлөрдүн сап башында дагы деле АКШ турат. Учурда 6 миллион 805 миңден көп америкалык илдет менен күрөшүүдө. Андан кийин Индонезия, Бразилия, Россия, Перу, Европа мамлекеттери менен борбор Азиянын жашоочулары пандемияны жеңүү аракетинде. Мерим Азимжанова, Чыңгыз Талантбеков, ЛТР, Бишкек.